Туугандар, ушул үйгө бир лайктан басыңыздарчы. Биз азыр Военный Антоновкада турабыз. ВОС 2де жайгашкан 5 сотуктагы чек-чегин тыккан, баардыгы өз орду менен ремонттолгон жер үй сатууга коюлду. Айткандай эле, 5 сотукта жайгашкан, сырткы короосун эле көрдүңүздөр, таман ташталган. Анан машиналарга кеңири бул жакта парковкалар местолору бар. Астында, туугандар, очокканасы жана бир бөлмөсү бар. Кышкы, жайкы кылып колдонсоңуздар болот. Ар жагында банясы менен, туугандар, банясын бирок подписада турат, аны бүтүрүп алыш керек болот. Дааратканасы сыртта жайгашкан. Көрдүңүздөр, жашыл зонасы, елкасын эгип койгон. Аркасында болсо, туугандар, алма бактан баштап жана башка жер жемиштерди эгип койгон. Үйдүн ичине келе турган болсок, туугандар, санузелдери, ашканасы баардык техникасы менен, мебелдери менен, эмне көрүп атсаңыздар, баардыгы калат. Ремонтторун байкасаңыздар керек, ар бир ремонт, обойлору, люстралары өздөрүнүн эшиктеринен баштап айкалыштырып, бири бирине вкус менен жасалган. Эки спальный бөлмөсү жана эң чоң залы каралган жана ортосунда, туугандар, холл, гостевой комната деп деле койсок болот. Ремонттору, айткандай эле, туугандар, 2 жылдан бери жашайт экен хозяиндар, жакшы сакталып келатыптыр. Баасы 130 000 АКШ доллар. Кызыл китепте жайгашкан, түзмө түз ээсине чала бересиздер.